өткендегі сабақта біз ширктин коркунучу тууралуу сөз қылғанбыз жана аллахка ширк қошуның қандай қорқынышы бар жана анын ал күнөнің кейбір жаман кесепеттері туралы айтып кеттік жана бұл кейбірлеріне біз атап өттүк да ан негизи мунун жамандыктарыу жаман кесепеттері ширктин чексиз да эгерде бұны санап отырсақ санап бүтпөйбүз өйткені ширк бұл баардык жамандыктын ушул башы болуп эсептелет да кайсы гана бир коомдо кайсы бир ушу элде кандай гана жамандыктар болбосун ошонун баарысынын булагы башы ушу ширк болот да ширк ширк себептүү эгерде кайсы бир коомдо ширк боло турган болсо ал коомдо башка баардык жамандыктын баары болот да өткөндөгү сабакта биз кайра кайра айтып аттык эмне деп ким ширк кыла турган болсо ким чоң ширк кылып жүрүп бул жашоодон кайта турган болсо ал түбөлүк тозоққа барады ал жақтан шықпайт жана баардык кылган иштеринин баарысы жок болуп кетет күйүп кетет ага бейишке баруу арам болот муну уккан адамда кээ бир адамдарда суроо пайда болушу мүмкүн да айтат да эмнеге мынчалык эле катуу мындай оор нерселерди эле айтып жатасыңар мындай тозокко барат аляктан чыкпайт сооптору күйүп кетет жана башка ушул сыяктуу ушундай эле оор нерселерди эле эмнеге йтып атасыңар деп мындай суроо болушу мүмкүн да эмнеге мындай жестокийсиңер дегендей сыяктууау буга жооп буга жооп кандай биринчиден бул оор нерселер эмес бул жаман нерсе эмес да мындай нерсени айтып атканыбыздан анткени биз бул нерселерди мынтип коркутуп бул нерсени кайтарып атканыбыз максатыбыз биз адамдарга жакшылык каалаган максатта аларга жакшылыкты жеткизүү ушу тозокко барып калбасын деген максатта гана ушул нерселерди жеткизип ушул нерселерден коркутуп кайтарып жатабыз анткени бул ширк тозокко алып баруучу эң биринчи жол деп айттык жана азыр адамдын ушу тирүү кезинде азырынча мүмкүнчүлүгү бар кезде кеч болуп кала электе кайтарып калсак бул нерседен сакталып адам бул нерседен алыс болуп тобо кылып кала турган болсо бул чоң жетишкендик болуп эсептелет жана эч качан өкүнбөйт мындай адамчы анткени эмне баардыгыбыз билебиз өлүм акыйкат жана өлүм келе турган болсо эгерде кайсы бир адамга өлүм келген болсо болду уже кеч болуп калат да кеч болып калат жана түбөлүк жана акыретте адам эгерде шырк кылып жүргөн болсо түбөлүк чоң өкүнүчтүү болот жана бактысыз болуп калат да аллах таала куранда айтаткүнөө қыла беріп, күнөө кыла беріп. қачан аларга өлім келгенде мына мен азыр тооба кылып атам мен азыр мына тооба қылдым күнөөдөн мына кейіп бұл күнөөнү таштадым деп айтқандарды аларда тооба болбойт дейт алардын тообосу кабыл алынбайт жана ошондой эле қапыр болгон абалда өлгөндөрдүн дагы тообосу қабыл болбойт деп аллах таала айтып атат жана бул адамдар карасаңар ошо өлүмдүн алдына келгенде мына мен азыр тоба кылып атам деп айта турган болсо болду кеч болуп калган болот жана кайсы бир адам капыр болгон абалда ширк кылып жүргөн абалда тоба кылбай бул дүйнөдөн өтүп кеткен өтүп кете турган болсо дагы бул кеч болуп қалады ошондуктан кеч болуп кала электе биз жакшылык каалап бул нерседен кайтарып бул нерсенин коркунучун айтып жатабыз ошондой эле эгерде биз бул нерсени биле турган болсок гана сак боло алабыз оор күнөө экендигин билсек анан сак болуп мындан качып мындай алыс болуп жүрөбүз да анткени айтылган сөз бар деп арабтарда айтылат билбеген нерседен кантип адам сак боло алат ошол адам эмнеден сак болуш керек экенин бі, керекти билбесе кантип ошол нерседен сак болуп алат ошондой эле бул жакта адам ширк эмне экенин билбесе ширктин коркунучун билбесе ал ширктен кантип алыс болуп алат ошол себептүү биз ширкти баяндап анын коркунучун баяндап анын түрлөрүн баяндап жатабыз азыр жана ошондой эле биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ссалам анын жолу бул анын жолун ээрчип жана ушинтип жеткирип жатабыз анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ссалам өзі пайғамбар болгондон баштап кырк жашында пайғамбар болгондон баштап ошол бұл дүйнөдөн қайтқанға дейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо тахидке аллахтын жалгыздыгына кырып чыкырып өттү бу ал эмес пайгамбар саах лм он жыл бойы башында дауатын баштағанда он жыл бойы жалғыз эле ширктин қайтарып башка еш нерсени қайтарған емес меккеде жүрген кезінде жана мединага келгенде кийин мединага хижра кылып он үч жылдан кийин мединада жүргөндөн кийин бул жакта дагы өлүмдүн аягына чейин ошо алтымыш үч жашына чейин өлүмдүн аягына чейин бул ширктен кайтарып кете берди да качан намазды буйрук кылды башка нерселерди буйрук кылгандан кийин ширктен кайтарууну токтотуп койгон жок пайгамбарыбызм башка исламдын буйруктары менен бирге эле таитке дагы аллахтын жалгыздыгына дагы чакырып ширктен кайтарып жүрө берди буга далил кандай биз өткөндө өткөнкү сабакта айтканбыз пайгамбар башында датты эмнеден баштаган анан өлүмдүн аягында дағы пайғамбар сахи салам ошо төшөктө жаткан болот да ошо айша энебиздин радиаллаху анхадан хадисте келген хадисте айтылат пайгамбар ам төшөктө жатканда ушундай башына бетине бир чүпөрөк мындай жаап алыпин жаткан болот анан бир кезде кичине жакшы болуп калганда ошо бетиндеги чүпөрөктү алат дагы айтат аллахтын наалаты болсун аллахтын каргышы болсун иудей менен ошо христиандарға алар өздөрүнүн пайгамбарларынын кабырларын мешітке айлантып салгандыгы себептүү дейді. кабырды пайгамбарлардын кабырларын же адамдар солих адамдардың кабырларын мечітке айлантуы бұл ширкке алып бара турган жол анткени бара бара ошол жерден карасаңа ошол кабырдын жанынан аллахка сыйынышат башында бирок бара бара барып ошол кабырда жаткан адамга сыйынтып башташат пайгамбарылам не деп айтқан ошол кабырдын жанындағы иудей христиандар жо кабырдын жанында аллахқа сыйынгандыгы себепті аллахқа сыйынышкан ошол себепті аларга аллахтың қарғышы болсун деген анткени аллах тыю салған жерден алар ибадат кылышкан демек пайгамбар өлүмдүн аягында дагы ширктин қайтарып кетип атат ширктин кайтарып кетип жана ошондой эле биз эмнеге ширктин кайтарып атабыз анткени жөнөкөй эле мисал алалы мисалы кайсы бир адамды көрсөк жолдо кетип баратып алдында ушу чуңкур турган болсо аны көрбөй ошо жолдо басып бараткан болсо биз ага айтпай кое алабызбы биз айтабыз эй абайла бул жакта азыр жолдо азыр бул жакта чуңкур бар же бул жакта бир жырткыч бар ал жакта же тикенектер бар абайла деп айтып коебуз туурабы ошондой эле сыяктуу эгерде биз адамдарды көрүп атсак азыр ширк кылып жүрүшкөндүн көрүп атсак айлана тегерегибиздеги бардык адамдар ширк кылып жүрүшсө жана алар каяка бара жаткан жолун биле турган болсок билип жатсак кантип биз унчукпай жүрө алабыз мунун баарын туура түшүнгөн адам туура мындай жүрөгүнө жеткен адам таухиттин маанилүүлүгү ширктин коркунучун мындай чыныгы түшүнгөн адам унчукпай жүрө албайт сөзсүз бул нерселерди жеткирет мисалы христиан адам мисалы тааныган адамдарыбыздын арасында бирөө христиан боло турган болсо ал христиан болсо ошобоюнчо жүрө берсин ал кайтыш болуп кетсе ошол дининде өлөт дагы тозокко барат деп ошону билген болсок унчукпай жүрө беребизби жок сөзсүз эмне кылабыз сөзсүз аны исламга чакырганга аракет кылабыз болгон себептин барын кылабыз да ошондой эле бул жакта дагы адамдар ширк кылып жүрүшсө ошол ширк адамдарды исламдан шығарады жана түбөлүк тозокко алып бара турган нерсени муну биле турган болсок кантип бул нерсени кайтарбай коебуз жана ең башкы максатыбыз біз мұны бұл туралы сөз кылып атканыбызды эң башкы максаты бул биздин мойнубузда болған милдетибизди жеткізу жана эгер силер бұл бул нерсени түшүнгөн болсоңор бул нерсенин баарын билгенден кийин силердин дагы мойнуңарда милдет болады бұл нәрсені жеткізесіз кімге өзүңөр біріншіден өзүбүзгө жеткиришибиз керек мұны биз өзүбүзгө жеткиришибиз керек биринчиден өзүбүз пайда алышыбыз үчүн бул нерселерди жакшы биле алышыбыз керек андан кийин жакындарыбызга ата энебизге балдарыбызга туугандарыбызга досторубузга кошуналарга баардыгына бул нерсени жеткизиш керек аллах таала куранда айтканэй иман келтиргендер өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозоктон сактагыла деген анын отуну тозоктун отуну бул адамдар жана таштар дейт ошол адамдар жана таштар тозоктун отуну боло турган ошол тозоктон өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү сактап калгыла дейт эми кантип сактайбыз тозокко эң биринчи эмне алып барат деп айттык ширк алып барат ошондуктан биз биринчи кантип сакташыбыз керек өзүбүздү жана үй бүлөбүздү ушул ширктен алыс болуу менен да биринчиден өзү кантип эми алыс боло алабыз мындан муну биз өзүбүз үйрөнсөк жана мындан алыс болобуз да ради раих анха деген сахаба пайгамбар салллаху алехи слмдан мен жамандыктар тууралуу сурап жаттым дейт жаман нерселер тууралуу суроолорду берип жаттам дейт ал нерсени кылыш үчүн эмес ошол нерселерден сак болуш үчүн бул жакта да ушундай да биз бул ширкти эмнеге үйрөнүп жатабыз бул ширкти кылыш үчүн эмес бул нерседен биз алыс болушубуз үчүн анткени жана буга чейин айткандай ширкти билбеген адам кантип андан сак боло алат